Кумтөр. Деңиз деңгээлинен 4000 метр бийиктик. Дүйнөдөгү эң бийик тоолуу ири алтын кен ишканалардын бири. Абдан катаал климат, жапайы жаратылыш жана иши бир мүнөттө токтобогон Кыргызстандагы эң чоң өндүрүш. Мындай шартта алтын өндүрүү өзүнчө чоң жоопкерчилик. Кумтөр экономика үчүн гана эмес, уникалдуу экосистемасы менен өзгөчөлөнгөн маанилүү аймак. Ошондуктан бул жерде экология маселеси ар дайым өзгөчө көзөмөлдө. Бул иштин артында эколог адистердин күнүмдүк эмгеги турат. Ишкананын экологдору күн сайын өндүрүш аймактарын көзөмөлдөшөт, абаны, сууну, топуракты текшерип турушат. Кар, шамал, суукка карабай бийик тоолордо мониторинг жүргүзүп, алар ондогон чакырым жол басышат. Анткени Кумтөрдө ар бир чечим жаратылыш менен тыгыз байланыштуу. Экологдор кен аймактагы жапайы жаныбарлардын абалына да туруктуу көзөмөл жүргүзүп турат. Аркар кулжалардын саны акыркы жылдары эки эсеге көбөйдү. Көлдөргө ак куулар кайтып келди. Жапайы өрдөктөрдүн да саны өстү. Бул аймактагы экологиялык туруктуулуктун эң маанилүү көрсөткүчтөрүнүн бири. Кумтөрдө таштандылар дагы толугу менен кайра иштетилип, экологияга зыян келтирбестен жок кылынат. Бул иштердин баардыгы бир максатка багытталган. Ал табият менен өндүрүштүн тең салмактуулугун сактоо. Анткени таза жаратылыш келечек муун алдындагы эң чоң жоопкерчилик эмес.